Бир бөтөлкө Кока Кола ичүү менен сиз организмге 30дан 40 граммга чейинки кант, башкача айтканда, сахарды алып киресиз. Кока Коланы ичүү менен ашказандын былжыр ченин жабыркоого алып келесиз. Бул гастрит, эрозия жана башка ашказандын ооруларына алып келет экен. Бир эле ашказанды кыйнабастан, ошол Кока Коланы эртемдеп, өт жабыркайт экен, холециститке алып келиши мүмкүн. Уйку безинин соктору начар чыгып, уйку без дагы Кока Коланы эритип берем деп, ал дагы сезгенүүгө кирет экен, панкреатит оорусуна алып келиши мүмкүн. Мындан тышкары, жүрөк кан айлануу системасына дагы өзүнүн чоң терс таасирин берип коет. Кока Коланы ичүү менен кандын ичинде дофамин деген зат көбөйөт дагы, дофаминдин көбөйүүсүнүн негизинде мээнин клеткалары, бета клеткаларынын жабыркашына алып келет. Эмне болот? Адам кыжырданат, уйкусуз болот, жинденет, өнөкөт чарчоого алып келет, башка дагы көп ооруларга алып келиши мүмкүн экен. Демек, урматтуу мекендештер, эмне ичип атасыз, ошого көп көңүл буруңуз. Сөзсүз түрдө суу гана эң сонун жардам берет. Сиздерге мен ден соолук каалаймын, аман болуңуздар. Мен доктор Бапаева.